Рамадан, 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 я Хабиб, Рамадан, Рамадан, ليتك دوما قريب. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Ыйык Рамазан айыңыздар менен! 26-март 2023-жыл. Ак-Суу районуна караштуу Кызыл Жар айылынын тургуну Кулушева Роза, 1995-жылы туулган, баш шишик оорусу менен жабыркап, азыркы күндө эки баланын энеси. Баарыңыздардын тилек ой максатыңыздар орозо маалында ниет кабыл кылган болсун. Алла Таалам эч бир жан жакыны оорубасын, кызы оорубасын. Өзүңүздөр билгендей, ушул розонун абакалын сурап, мынакей элдерге кайрылып жаткан учуру. Азыркы күндө ошо реквизиттер коюлат, кайсы дүкөндө болбосун, кайсы жерде турбасын, Кыргыз жаш күч коомдук бирикмесине колдоп коштоп келип атканыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Эч бириңиздердин жакыныңыздар оорубасын, катарыңыздар кемибесин. Дагы бир ирет Рамазан айыңыздар менен, Алла Таалам кабыл кылган болсун. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Мен Кулушова Роза, башынан операция болдум. Сиздердин жардамыңар муктажмын. Орозоңор кабыл болсун. Бас. Урматтуу кыргыз элим, баарыңыздарга орозоңор кабыл болсун. Менин кызым 1995-жыл 25-февралда төрөлгөн. Азыркы учурда ушул башынан ооруп, Бишкекте операция болдук 2020-жылы. Ошол жылы, 20-жылы сентябрда операция болдук. Кийин эле кайра ошол эле жылы, кайра 20-жыл декабрда кайра дагы операция болдук. Экинчи операцияда кызым аябай ооруп чыкты. Ошо операциядан чыккан.